Бул дүйнө төрт нерсе менен сакталып турат дейт. Биринчиси — аалымдардын илими, экинчиси — байлардын берешендүүлүгү, үчүнчү — падышалардын адилеттүүлүгү, төртүнчү — кедейлердин дубасы, тилеги менен дейт. Эгерде аалымдардын илими болбогондо, надандар, караңгылар жок болуп кетмек дейт. Ошон үчүн аалымдарды сыйлайлы. Бүгүн катарыбызда аалымдар отурат. Ушул турган мугалимдердин баардыгы аалымдар. Өзгөчө бүт Кыргызстан билген, бүт Тажикстан билген, бүт Өзбекстан билген, эгерде бизден аракет болуп, бизден колдоо болгондо, бүт дүйнө биле турган бир адам отурат, Гапур Мадаминов деген. Балдарым, кыздарым, биздин убакта мен да токмок жегенмин мугалимден, бирок бирөө да билген эмес. Эгерде мен айтып барсам, атам менен апам мени урушпак: кантип эле жөн эле ура берсин, кантип эле жөн эле чымчый берсин, нукуй берсин өзүмдөн кеткенде деп. Уялчубуз, айткандан бир уялчубуз, токмок жегенден эки уялчубуз, анткени эч качан жөн болчу эмес. Азыр анча мынча акырая карап койсо деле, барып ата апага айтып атабыз. Бул жакшы нерсе эмес. Мен муну эмнеге айтып атам? Анткени адамды адам кылган нерсе — акылы, акылдын азыгы — илим. Илим кимге жукпайт? Устазды сыйлабаганга жукпайт. Ал эми ким дарыгерди сыйлабаса, ага даба жукпайт деген сөз бар. Илим баардыгынан артык нерсе. Эмне себептен дегенде, азыр биз байлыкты жакшы көрөбүз, алтынды, күмүштү, долларды жакшы көрөбүз, бирок илимге анча маани бербей атабыз. Бирок илим жакшыбы, мал жакшыбы деген суроого менден мурда эле залкар инсандар, улуу инсандар жооп берип койгон. Малды сен коргойсуң, илим сени коргойт. Малыңа өкүм чыгат, илим менен өкүм чыгарасың. Малды берсең азаят, илимди берсең көбөйөт. Ошон үчүн ким эгерде илим жуксун десе, бактылуу болом десе, устаттардын батасын алсын, ушактап барбасын, атасы менен апасы менен мугалимди душман кылбасын. Бул өтө маанилүү нерсе. Байкуш мугалимдер бул жерде отурат. Мугалимдер, кол көтөрүп коесуздарбы, сураныч. Мугалимдер, байкуштар колдорду деле мындай акырын көтөрүшөт. Майрамыңыздар менен келаткан дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Ушул мугалимдерди сыйлайлы. Эмнеге билесиздерби? Эмне себептен дегенде, мугалимдер экинчи ата эне сыяктуу, кээде устат ата энеден дагы артык. Илгерки ата энелер балдарын устатка берип атканда, эти сеники, сөөгү меники деп тапшырып кеткен, туурабы, Капыр агай? А биз болсо ушактап келип атабыз, аркасынан сүйлөп атабыз. 11де бүтсөм, Гүлмира эжекенин көзүн чукуйм деген да балдар бар. А бечара Гүлмира эжеке сен үчүн түнү уктабай даярданат. Бул мугалимдердин жакшы сөзү угушу кыйын болуп калды. Эмне себептен дегенде, мектепке келсе, завуч деген бар. Завучтар жокпу? Жок, бизде эмес, Африкада, туурабы, Капыр агай? Африкада мектепке келсе, завуч деген бар экен. Ал кайсы китепти окуп келдиң деп сурабайт экен, кагазды толтуруп келдиң деп сурайт экен, планды жаздыңбы деп. Билесиңер, кагаз деген адамдын күчүн алып коет, көзүнүн нурун кетирет, энергиясын, эпкинин кетирип коет. Байкуштар ошо кагаз толтуруп отуруп уктабай чыгат, китеп окуганга мүмкүнчүлүгү жок. Анан кантип мугалим өнүгөт? Анан келип алып, эптеп септеп сабагын өтөт. Эмне себептен дегенде, үйгө барганда да жакшы сөз уккан эмес, анткени үйгө кечтинде келет, кайненеси чыгат: каяктан да сени алып бердим эле, сага караганда Асандын кызын алып берсем болмок экен, балама кечке телпектеп жүрөсүң, же айлыгыңдан кабары жок, же кыйратып үйгө кызмат кылбайсың деп. Анан күйөөсү чыгат, эмнеге келсем тамак даяр эмес деп. Өзүнүн да бир беш алты баласы бар, алардын проблемасы көйгөйү. Бир да жакшы сөз укпаса, байкуш жалаң түйшүк болсо, айлыгы аз болсо, анан келип алып туруп балдардан чыгарат экен: өлтүрөм, эки коем, эшек, маймыл, сени адам чыкпайт, чочко деп. Сураныч, балдарга жаман сөз айтпаңыздар, анткени сөздүн энергиясы бар. А дегенде сөз болот дейт, андан кийин өзү болот дейт. Эле жакшы билебиз, бирок өзүбүздө ошондой каармандар, баатырлар барбы? Пушкинди билебиз, өзүбүздүн Бөкөнбаевди Бишкекте Баканбаева кылып койдук. Токомбаев Такамбаева болуп калган, билесиңерби? Кыргызча деле сурагам десем, Такамбаевага барсаңыз, бияка буруласыз деп айтат. Такамбаева ким десең, а кто знает деп айтат. Токтогулду Тактагула, Тоголок молдону Тагалак Малда, Осмоновду Османова. Качан көрдүңөр эле Пушкинди Пишкин деген орустарды? Шекспирди Шукспир дегендерди уктуңар беле? Толстойду Тылстый дегендерди уктуңар беле? Бул эмне деген элбиз? Паклинди билбегени. Азыр айттым го, Анжелина Жоли, анан Шахрух Кан, Митхун Чакраборти, анан Шаши Капур, Раджи Капур, дагы кимдер эле, анан жана Сталлоне дегендерди билгендерден Даргүл Күйүкова ким десең, билбей калыптыр. Муратбек Рыскулов ким десең, билбей калыптыр. Сабира Күмүшалиева ким десең, билбей калыптыр. Бакен Кыдыкеева ким десең, билбей калыптыр. Бул өзүбүздүн кечээки тарыхты, 5 жыл, 10 жыл мурдагы, 20 жыл мурдагы тарыхты унутуп атсак, тамырыбызга суу куюлбай атса, каяка барабыз? Кеп ушундай болуп атпайбы? Бул жаштардын эле күнөөсү эмес, ушул жерде отурган 40тан өткөн биздин да күнөөбүз. Мойнубузга алабызбы? 40тан өткөндөр. Мен көзүм менен карап айтам атайын. Мойнубузга алып коелу ушундан баштап ушул, анткени өзүбүздү өзүбүз тааныбасак, биз алыска бара албайбыз. Мисалы, айтат, кандай болсо дагы сезилген бир атыры, ушундай адамдын кадырына кыргыз эли жетпей жатыр. Капыр агай кыргыздардын Макаренкосу эмес, Макаренко орустардын капыры.